Мен фамилия Бурканова Айжамал Алиевна. Антикоррупция народный контролдын ош жана Баткен областын координаторумун. Биздин иш максатыбыз өзү эл арасында көйгөйлүү маселени органдарга жеткирүү жана президенттерге жеткирүү боюнча. Биз эмне демекчибиз? Мына Кадыркулованын иштери боюнча YouTube каналынан көрүп бул маселени биз элдик көзөмөлүк аркылуу жардам берели деген ойдобуз. Бул Кадыркулованын үй бүлөсү жок, бир гана жалгыз баласы бар, жашай турган жери жок. Бул жерде ошол органдарга жана мынал прокуратурага кайрылып туруп ошолго айыл өкмөттөргө, акимдерге кайрылып, ошол айылга жер маселесин көтөрүп, айылга адамдар менен, эл менен кошо үй салып берүү үчүн жардам кылсак деген ой менен келдим. Мен түштүк регион боюнча YouTube'тан угуп, ошол боюнча Бишкекке келип, ошол айта турган максатымды мына көйгөйлүү маселе боюнча Ташиевтерге, Садыр Жапаровторго жеткирейин деп келдим. Бул прокуратурага, органдарга кайрылганда эч кандай жыйынтык жок болуп атат бул боюнча. Ошону айтсаңыз, эми азыр өткөндө алай же келип кеткенибизгечи, адвокаттар менен чогуу келип кеткенде азыркы учурда кандай иштер жүрүп атат, эмне болуп атат, ошо күч органдары кандай аракеттер көрүп атат? Мен кандайдыр бир телефонумду элдердин арасынан таап неме кылыптыр. Мен эже менен сүйлөштүм, бирок эле эжени тааныбайм. Эже айтты, мен органдарга кайрылдым, сот, прокуратурага кайрылдым, эч кандай жыйынтык жок, барар жерим жок, жатаканам жок, ар жерде квартирага акча төлөп жатып жүргөн мезгилдерим болуп атат деп айтып атат. Ошондой Кадыркуловага окшогон эжелер көп бизде, ошол эжелерге биз да жардам берсек деген ойдо. Анан ошо прокуратурадагы түздөн түз ушундай адамдарга жардам бериш керек. Аким, прокуратура, сот аркылуу жардам бериш керек. Элдик көзөмөл, антикоррупция, народный контроль Кыргыз Республикасынын инспектору болом. Мен да бул Асипа Кадыркулова эжени YouTube'тан көрүп, баягы 30 жыл иштеген экен ошо мамлекеттик иште, больницада. Ал жакта жашай турган жери жок, ошонун ичинде жашачу экен, ал жактан чыгарып койгонун көрүп, как эни катары эжени коргоп келдим да. Анан бул жактан акимдер буга кандай карайт, булар карайбы же карабайбы? Ошол больницанын главврачы бул эжени ошо пенсиясынан дагы акчасын алып чыгарып койгон экен да. Азыр бара турган жери жок, жашай турган жери жок, бир баласы менен талаада эле калыптыр да. Эми кандай, кимге кайрыласыз, того терче? Ошол аймактын соттору, акими жана ошондой эле ошол ишкананын жетекчиси дагы жооп бериш керек да бул нерсеге. Ошончо жыл ошол жакта эмгектенсе сөзсүз түрдө каралыш керек да. Мына бул 6-майдан бери мына бүгүнгө чейин эч бир чечим кылган жок. Министерство дагы, прокуратура дагы, райондук болобу, областный генеральный прокуратура чейин, ВКМ болобу, самый главный министрдин комиссия түзүлгөн. Комиссия түзүлүп алып, алар эч кызмат кылган жок. Зам министри да ошол член болуп кирген, юристи. Анан кийин начальник управления Жусубалиева деген, Нурида деген кыз экен. Булардын баары жөн эле сөз менен. Бул кандай ушундай кызмат иштеп атат мен түшүнбөйм да. Булардын баардыгы тең бар эмеспи? Жөн эле отуруп эле айлык алган немелер деп ойлодум да. Эч кандай бирөөнүн душасына киргиси жок, чындык алпаргасы жок. А коррупция деген ушу да. Коррупция деген бар эмеспи? Литература боюнча минтип жазылганда коррупция бийликтеги кызматкерлер, бийликтеги чиновниктер, саясат кишилер бар эмеспи, моралдык жагын бузулгандар дейт. Алар дейт, законду бузуп эле
акчанын үстүнөн пара алып, акчанын чогултуп бай болгусу келет дейт. Булар мафиозун структурада түзүп алат дейт да. Ошо үчүн бул азыркы мына кадрлуктар мишени мафиозун структурада деген булар кимдер бул? Аким кошулган буга, главврач кошулган, прокуратура кошулган, ГКНБнын чоң кошулган, министр кошулган. Мына баары мына мафиозун структура. Анан булар менен күрөшүү үчүн эмне чоң только президенттин гана коюнан келет же ГКНБнын чоңунан коюнан келбесе башкы колдон келет. Потому что бул мафиозун структура. Эми ошо Кочко району эң коррупциянын жеткен району, чоң району болот да. Ал жерде мына Абыкеев деген ошо эмеси Абыкеев деген акими эч бир эчтеке кылган жок. Коррупцияны кайтып малынып, ошону колдоп чыгышканда, аны ошону азыр жаңкы деле наратасы болуптур. Абыкеевти э Темирболотту чоң алайга аким кылып жибериптир. Анан кийин ошо айтып атат, мынакей азыр ротация болгон себеби алар идеялары боюнча, өзүнүн опыты боюнча, өзүнүн билими боюнча барып башка жерге барып өз эмгектерин көрсөтүп ал жерди көтөрүш керек дейт да. Абыкеев эмнени көрсөтө алат? Өзү коррупционер болсо, коррупцияны күчөтсө, бирден күрөшпөсө аны кандай аким боло алат? Мен ушуга таң калам да. Мен уже экинчи таң калам, мына Сокулук районунун акими Кенжебаев деген. Бул именно коррупцияны колдоп Сокулук районунун коррупция айланып жүргөн жерди мына сатып жиберген да, эми аны алып барып карап жоголуп барып аким кылып коюптур. Мен айтат элем, мына ротация деген бар эмеспи? Жөн эле көз буучулук, бири бирине которуп эле. Буга ким виноват? Биринчи очередь кадровый служба деген орган бар бизде. Кадровый служба деген ушу ушуга баа бериш керек эле ар бир кадрга. Алар эмнени иштеди? Жанагы компьютерден өткөрүп коюп эле тиги өттү, бул өттү дегенден башканы билишпейт. Алар коррупция менен кандай иштешти? Азыр Кыргызстан боюнча 30 жылдан бери коррупция деп жүрөбүз. Асынан коррупция болгондон кийин алар ошону выяснять керек эле. Кандай булар коррупция күрөшүп атат, эмне кылып атат? Чындыгында азыркы акимдердин баардыгы мага билгенден бири дагы орногу недостойный. Себеби дегенде ар бир райондо коррупциядан күчөгөн. Кыргызстан боюнча күчөгөн. Анан кантип ушу ротация кылып атат? Бул жөнүндө элди алдамагынчылык. Бул просто алар президент Садыр Нургожаевичке алып барып эле кол койдуруп даярдап алып барып беришти. Мындан эчтеке өзгөрүлбөйт биздин мамлекетте. И коррупция менен эч ким күрөшпөйт. Кайта күчөйт. Булардын баары тең кайта опыттарын көрсөтөт. Кандай коррупцияны ушу кандай күчөтүп турган деп ойлоймун да. Ошон үчүн азыркы убакта коррупцияны күрөшүү үчүн түп тамырдан бери өзгөртүш керек.